кийинки көйгөйлү маселе Мирлан Исакбаевич, урматтуу депутаттар, бул профсоюз деген бизде монстр чыкты. Ушу кабинеттен кабинетти кыдырып биз мыйзам жазып атсак ар кайсы депутаттын кабинетине кирип атат. Анан момундай чакырыктар болуп атат: доброе утро, скоро опять этих баранов будем выбирать дейт. Ачык эле телефон менен жазып атышат: Курманбек мырза, биз эмне ушунчалык эле эмне ушунчалык кордукка чыдайсыңарбы? Жазып атат ачык эле: доброе утро всем, надо ославить всех тех, кто пропихивает новый закон о профсоюзах и добиться, чтобы этих бы не было в партийных списках в 2020 году. Во всяком случае, в началах этих списков, уверен, это у нас получится, и мы победим, деп атат. Мүлктөрдүн баарын сатып атышат. Өкмөткө поручение берели. Ал мүлк мамлекеттики. Жана совет директору деген 28 киши мамлекеттин ичинен мамлекет болбосун. Өкмөткө поручение бергиле. Биз бул законду өткөрмөйүнчө бир да мүлк сатылбасын. Мына достук гостиницасын сатабыз деп жүрүп атышат азыр. Андан бөлөк саякатты берип ийгени, турбазада жерлерди, көлдөгү жерлерди сатып ийгени, айтор көп нерсе бар. Жана фот дегенге 300 миллион анда бербейли. Анда жана 1%тер өздөрү чакырып алып чогултуп өздөрүнчө иштесин. Мамлекет милдеттүү түрдө 1%ти чогултуп берип атат. Бир эле образованияда канча миллион деген акча түшүп атат. Каалагандай айлык коюшса, каалагандай мүлктү сатышса, көлөчүн кие албай калгыга чейин 90дон ашкыча жумушта болушса, булар кудайдын эркесиби? Эмне деген мүлктөр бар? Биз ошого көңүл бурушубуз керек. Келип алып ар кайсын айтып, тааныш билиштерин салып, депутаттарды келип алып, муну ачык номерлер менен жазып атат. Мен азыр берип коеюн, Мирлан Исакбаевич, чара колдонгула. Эмне бул, эмне деген сөз? Уже ачык эле телефондорун жазып эле бараны. Мен бир жолу чимкириктер деп сөзгө айтып, элита деп койсом эмне дегендиги асылуу болду. Чынын айтам, берде кимдер отурат? Бири бирибизди карап колдоп, момундайларга бөгөт коюш керек. Мирлан Исакбаевич, мен азыр берип коеюн мына телефондор менен ачык жазып аткандарды. Анан айтып коеюн, профсоюздун законун колдоп өткөзбөсөк, биз коомчулукка шылдың болобуз. Чоң рахмат.